Ырда гүл майрам, ырларыңды элим сагынды. Жеримдин сулуулугуна жарашкан үн болду. Мындай үн өтө аябай сейрек келет да. Булбулдай үнү шаңшыган, ырдаса элдер суктанган. Ушул күнгө чейин ырдайм, эл жакшы көрөт. Бүт баары. Дагы эле биз күтүп жүрөбүз, касан чыгар экен ушундай үн деп. Жеке жашоосу, ой максат тилеги. Өлсөм да ушул сахнадан өлсөм экен деген тилегим бар эле. Сиздерге чоң рахмат, менин кыргыз элим. Жалкар талант, мыкты ырчы. Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлмайрам Момушеванын «Жан дүйнөм ырда» аттуу бейнеси коомдук биринчи каналда.